саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Азыр Кыргызстанда эмдөөдөн баш тартуу күч алып, анын кесепетинен улам жугуштуу оорулар айрыкча балдар арасында өсүүдө. Бүгүн биз ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто республикалык иммунопрофилактика борборунун дарыгери, эпидемиолог Айчурок Макил болмокчу. Айчурок айым, саламатсызбы? Саламатсызбы? Алгач эле суроо ушул Кыргызстанда азыркы күндө абал кандай, кайсы жугуштуу оорулар бар, алар канчалык тараган, кимдердин арасында көбүрөөк тараган, ушул жөнүндө айтып берсеңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүнкү акыркы маалыматтар менен Кыргыз Республикасында 2023 жылдын жыл башынан бери балдар арасында кызамык оорусу күч алууда. Бүгүнкү күнгө чейин 2023 жылдын январь айынан тарта биринчи учурлар каттала баштаган. Ошол 2023 жылдын жыйынтыгы боюнча ошо 7046 учур катталган кызамык оорусу балдар арасында. Ал эми азыркы учурда ошо бүгүнкү күнгө кызамыктын 9509 учуру катталды. Бүгүнкү күндө бул 2024 жылдын ошо январь айынан тарта. Бирок биз бул кызамык оорусу акыркы айларда ошо азаюу байкалууда. Негизи ошо февраль, март айынын башында көбүрөөк багы кызамык оорусунун учурлары катталган. Ал эми апрель жана майдын башталышы менен бул оорунун багы төмөндөшү байкалууда азыркы учурда. Кызамык оорусу баарыбызга эле белгилүү, бул өтө коркунучтуу жугуштуу оорулардын бири. Көбүнчө ошол азыркы учурда бул оору менен биздин жаш балдарыбыз ооруп атат. Анткени бул аба аркылуу тез таркай турчу оору. Ошондуктан өзгөчө бул балдар арасында ошо 9-10 жашка чейинки балдар көбүрөөк ооруп атат да. 1 жашка чейинки багы эмдөөгө жашы жете элек балдар арасында жана ошондой эле 1 жаштан 4 жашка чейинки ушул багы жаш курак арасындагы балдар көбүрөөк катталды. Чоңдор арасында дагы ооругандар бар, бирок алар балдарга салыштырмалуу аз гана. Анан негизи эле бул Кыргызстанда ушул учурларда ар кандай себептерден улам бул вакцинадан баш тартуу мындай көбөйүп келатат да. Вакциналар ушул балдарга канча жаштарында кайсыл ооруларды алдын алуу үчүн берилет? Негизи вакцинадан баш тартуу кайсы ооруларга дагы алып келет кызамыктан сырткары? Бул биздин азыркы учурда ошо Кыргыз Республикасынын саламат сактоо министрлиги тарабынан буйругу менен бекитилген эмдөө календарыбыз бар. Бул мынакей бир канча жылдан бери ушул эмдөө календарынын алкагында биз балдарды ошол жугуштуу ооруларгадан каршы багы вакциналарды жасап эмдеп келатабыз. Азыркы эмдөө календарынын алкагында биз 13 жугуштуу ооруларга каршы эмдөөнү жасап келебиз. Ушу бала төрөлгөндөн тарта бага төрөт үйүндө БЦЖ вакцинасы жасалат, ВГВ вирустук Б түрүнө каршы вакцинасы жасалат. Андан кийин 1 жашка чейин ошол мынакей көк жөтөлгө, столбняка, дифтерияга каршы жасалат. Эгерде багы эфирден пайдаланып ошол эмдөө календарь боюнча толук багы кененирээк маалымат айтып кетсем, ошо БВГВ БЦЖ вакцинасы бул төрөт үйүндө жасалуучу эмдөөлөр болуп саналат. Андан кийин 2 айында АКДС вакцинасы жасалат. Бул пента вакцина да, бул ошол 5 ооруга каршы бул пятивалентный деп коебуз. Ошол эле көк жөтөл, сене корсу, дифтерия, столбняк жана ошо гемофильный жана ошондой эле гепатиттин Б түрүнө каршы жасалуучу бул 2 айында, 3,5 айында жана 5 айында жасалат. Ошол эле бул пента вакцинасы менен катар шал оорусуна дагы каршы жасалуучу вакцина бар. Бул аралдык полиомиелитный вакцина деп коебуз, оозго тамчылатуу жүзүндө. Жана ошондой эле шал оорусунун бул инъекция түрүндө да жасалуучу вакцинасы бар. Бул инактив активированная полиомиелитная вакцина деп коебуз, инактивтештирилген бул вакцинаны ошол 2 айында жана экинчи дозасын 9 айында алат. Жана ошондой эле бул ротавирус инфекциясында билесиздер, ротавируска каршы ротавирусная вакцинасы ошол 2 айында, 3,5 айында жана 5 айында 3 жолу жасала турчу эмдөө болуп эсептелинет.
Ал эми бала 1 жашка чыкканда бул ошол мынакей азыркы үстүдө айтып кеттим, кызамык оорусуна каршы жасалуучу эмдөөнүн биринчи дозасы жасалат. Жана ошондой эле бул вакцина менен дагы ПКВ деп коебуз. Бул пневмокок оорусуна каршы жасалуучу вакцина. Ал эми бул ошо үстүбүздөгү жылдын Саламат сактоо министрлигинин жаңы буйругу менен биз эмдөө календарына толуктоо өзгөртүүлөрдү киргиздик. 2 жашында ошо кызамыкка каршы экинчи дозасы жазылат. Бул мурунку эмдөө календары негизинде 6 жашында жасалчу. Биз ошол жаш курагын багы кыскартып 2 жашка эмдөө календарына киргизилди. Жана ошондой эле 2 жашында биз мурун деле АКДС деген вакцинаны жасатчубуз. Ошол АКДС вакцинасы ошо КПК вакцина менен кошо жасалат. Бул ошо көк жөтөлгө, дифтерияга, столбняка. Андан кийин 6 жашында бардык балдарга АДС вакцина, бул дагы дифтерия, столбняка каршы. Ал эми 11 жашындагы балдар дагы, кыздар дагы АДС вакцинаны алат, АДСМ деп коебуз. Жана кыздар, бир гана кыздар гана ошол вирустук папиллома человека деп коебуз, ошол адам папиллома вирусуна каршы вакцинаны кыздар гана ала алат. Бул 2022 жылдан тарта ошо эмдөө календарына киргизилип, кыздар арасында бүгүнкү күнгө чейин жасалып жатат, бир гана дозада жасалат. Ал эми 16 жаштан ошо 56 жашка чейинки чоң адамдар арасында ар 10 жыл сайын жасалатырчу эмдөө бул АДСМ. Сізге сұрады, егер мысалы көптеген вакциналардың түрін айтып кеттіңіз, анан ошол вакциналардан ата энелер бардық түрінен баш тартышабы, же болбосо жалгыз эле ошол кызамыкка каршы вакцинадан баш тарткан учурлар болот абы, же болбосо башка вакциналардан баш тарткандан улам башка оорулар да болот абы, балдар арасында катталган учурлар болду беле? Негизи биз бул эмдөөнү ошо эмдөө календарынын алкагында бүгүнкү күнгө чейин жасалып келет, бирок ошол баш тартуулар дагы бар ата энелер арасында. Акыркы жылдары ошо баш тартуулардын көбөйгөн багы эсебинен азыркы учурда ошо жугуштуу оорулардын дагы багы эл арасында азыркы учурда көбөйүп жатат да. Мисалы үчүн алсак ошо кызамык деле бизге чоң мисал болуп саналып атат. Бул кызамык оорусу ошо жеке эле биздин өлкөдө эмес, ошо башка өлкөдө да катталып атат да, коңшу өлкөлөрдө көбүрөөк катталып атат: Россия, Казакстан, Өзбекстан, Турцияда. Анан негизи эле бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму 2022 жылдын башында эле баягы бардык европалык баягы өлкөлөргө ошол жана биздин өлкөгө дагы баягы маалымат катары айтып өткөн эскертүү катары ошо негизи эле ошо азыркы учурда баягы биздин европейский страна деп коебуз, бул региональный ахваты эмдөөнүн камтылышы төмөндөп, жыл сайын төмөндөп бараткан белгилеген. Өзгөчө бул коронавирустук илдет баягы учурундагы карантин учурунан кийин баягы эмдөөдөн өтпөй калган балдардан болгон, ошол дагы себеп болгон. Анан ушул эмдөөнүн баягы камтылышы төмөндөп жаткандыгынан себептен ошо башка жугуштуу мурунку жугуштуу оорулардын дагы күч алышы болушу ыктымал деген маалымат баягы таратканда бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму. Ошол эле бул эмдөө календарынан биз ата энелер ошол толук кандуу баш тарткан ата энелер бар. Бул төрөлгөндөн тарта эле ушуну айтып кеттим: БЦЖ, туберкулезге каршы жасалатырчу, вирустук гепатитке Б түрүнө жасалатырчу вакцина дагы төрөлгөндөн тарта баш тартышат. И бир дагы вакцинаны багы албайм деген өзүнүн ыктыяры менен багы каршылык көрсөтмө багы отказной жазып беришет да ата энелер. Ошондой ата энелер көп. Жана ошондой эле бул жалгыз гана толук кандуу баш тартуу ата энелерден дагы багы өзүнүн ден соолугуна байланыштуу убагында албай калган балдарыбыз бар. Жана ошол
өзүнүн баягы өнөккөт ооруларын курчап аткан кезинде жана ар кандай баягы бизде билесиздер ички миграция күч алган бир областтан бир областка барып ал жакта ошол өз убагындагы баягы прививкалар эмдөөлөрүн албай калгандар бизде көбүрөөк болгон да. Ошондуктан баягы ата энелер да буга мындай өзгөчө баягы кандай десем баягы серьезный мамиле кылбагандыктан ошол убагында балдары эмдөөдөн өтпөй калган көбүрөөк да ата энелер дагы. Анан ошо ар кандай баягы диний көз караштан ошондой эле бул вакцинанын составына жана ошондой эле коопсуз экенине ынанбаган ата энелер баягы ошондой ар кандай жана ошондой эле интернет булактарда туура эмес дезинформациянын такалышынан мисалы үчүн Instagram, Facebook ошондой эле ата энелердин WhatsApp бизде группалар азыр эл арасында аябай активдүү иштейт эмеспи. Ошол эле баягы бала бакча группасы бар, школьный группа бар мисалы үчүн ата энелердин ошол группаларга туура эмес информациялар, маалыматтар келип түшөт. Ошол баягы туура эмес маалыматтардын аркасынан дагы ата энелердин баш тартуусуна алып келаткан себептер ушулар болуп атат азыркы учурда. Биз ошол атайын карап көрдүк, кандай ишенимдерден улам ата энелер азыр эмдөөдөн баш тартып атканынычы. Көптөгөн ишенимдер диний ишенимдер бар экен албетте буга, бирок диний ишмерлер ошол эле Кыргызстан мусулмандар башкармалыгы өзү атайын уламдан улам айтып бул вакцина алуу динге каршы эмес деген пикирлерин жайылтып келет. Бирок андан сырткары ошол эле ата энелердин пикири боюнча бул Кыргызстанга келген вакциналардын сапаты Европадагы вакциналардан, башка дүйнөлүк вакциналардан төмөн деген пикирлер бар экен. Анан экинчиси, вакцина алгандан кийин жаш балдар аутисттик оорунун аутизмдин ар кандай түрүнө кабылып калды. Анын ичиндеги оор металлдардан улам вакцинанын ичинде болгон. Баланын өнүгүүсү токтоп калды, өнүгүүсү төмөндөдү деген нерселер бар экен да, сиз ушуларга кандай жооп бермек элеңиз? Албетте бул азыркы учурда ошол ата энелердин ошо өзгөчө эмдөөдөн баш тартып аткан ата энелердин арасында бул суроо кенен жайылып атат азыркы учурда. Биз буга чейин дагы бир канча ирет жолугушууларды уюштуруп баягы прямой түз эфирлерди уюштуруп туура маалымат бергенге аракет кылып келе жатабыз бүгүнкүгө чейин. Негизи ушу ата энелер арасында дагы көбүнчө эмдөөнүн жанагы инъекция түрүндө жасалуучу вакциналардан баш тартышат да. Мисалы үчүн алсак, шал оорусуна оозго тамчылатат, ротавируска каршы дагы оозго тамчылатат аркылуу менен жүргүзүлөт. Баягы оозго тамчылатканда оңой, баягы баалама ийне жасаганда 2-3 күн кыйналат, температура болот деп башка ошол нерселерден дагы баш тартып койгондор бар да. Анан баягы оозго тамчылатуу оңой деп эле ошол вакциналарды эмдөөсүнөн өтүп калганын албай койгондор дагы бар. Калганынан баягы отказна жазып койгондорубуз бар да ата энелер. Анан негизи биз дайыма айтып келебиз, биздин өзүбүздүн дагы ушул тастыктай турчу баягы колдонмолорубуз бар. Ошо бүткүл дүйнөлүк саламат сактоо уюму жана саламат сактоо министрлигинин тарабынан чыккан ошол биздин баягы клинический руководстволорубуз бар. Ошол жакта дагы биздин ушул эмдөөгө каршы көрсөтмөлөр кандай медициналык жактан жана ошондой эле ким алса болот, кандай учурда алганга болбойт деген багыттарда кененирээк биздин колдонмодо жазылган. Бул чындыгында бизде жанагы мындайча айтканда кээ бир ата энелер арасында баягы эмдөөгө болгон көз карашы миф түрүндө баягы миф деп коебуз, ошолор көп тарап жатат да. Мисалга алсак, ошол эмдөөнү алгандан кийин биз дайыма баягы мед кызматкерлер эмдөө жасагандан кийин айтып келишет ата энелерине, негизи эле любой эле эмдөөнү алганда балада баягы 3 күнгө чейин дене табы көтөрүлөт, сайган жери кызарып оорусу мүмкүн жана ошондой эле баягы өзгөчө баягы ушул пента вакцинаны алганда бир аз балдар кичине баягы балдарда бул 1 жашка чейинки балдарга жасалып атпайбы, булар кичине оорураак көтөрүшү мүмкүн, баягы ыйлап тынчы кетиши мүмкүн. Ошол ушул учурда дагы баягы өзгөчө жаш ата энелердин арасында коркуу, баягы мен баламды кыйнагым келбейт, баламды бекер ыйлаткым келбейт деген баягы көз караш менен дагы ушул вакцинадан баш тартып коюшат да. Анан кээ бир учурда баягы
биз айтабыз дайыма эле эмдөө жасар алдында эгер балада баягы өнөккөт оорулары курчуп жаткан кезде, же болбосо курч респираторлук ушундай грипп, ОРВИ оорулары симптомдору бар болсо, балага убактылуу эмдөө жасалбайт. Толук кандуу гана жакшы болгондон кийин эмдөөлөрүн улантса болот деп дайыма айтып келебиз да. Кээ бир учурда мисалы үчүн бул вакцинаны баягы жасалгандан кийин баягы өзүнүн өнөккөт оорулары учурунда да алып келип кала турган болсо, бул вакцинадан эмес, бул албетте биздин ошол баягы эмдөөгө карата, ушул биздин руководствода дагы бизде так айталабыз, ошол бул эмдөөлөр бул ошол кандайдыр бир аутизмдик ооруга же болбосо андай бир түздөн түз байланышы жок деп айтып кете алам. Ошондой эле бул кээ бир учурда дагы ата энелер балдарды эмдөөдөн өткөргөндөн кийин балдарын да жакшы баягы көзөмөлгө алышпайт. Сөзсүз түрдө дагы бул эмдөөнү алгандан кийин албетте балага жакшы кам көрүш керек 3-4 күнгө чейин. Кээ бир учурда мисалы үчүн кызарып калганда ар кандай себептерден улам ата энелер кошунанын же болбосо тууган тушканын баягы айтуусун менен ошол сайган жерине деле баягы жылуу нерселерди жаап, ар кандай өзүнүн элдик ыкмаларды колдонуп дагы жаткан ата энелер бар, ого терден баягы күчө иши мүмкүн да. Кээ бирөө ошо сайган жерлери шишип абсцесс болуп кеткенге чейинки учурлар да катталып калышы мүмкүн, эгерде баягы туура эмес үйдөн ыкма жасаганда. Биз айтабыз дайыма, эгерде ошондой баягы кызаруусу кичине шишип калса, 3 күнгө чейин кетпеген болсо, сөзсүз түрдө жергиликтүү баягы өзүнүн үй бүлөлүк дарыгерине сразу дароо кайрылыңыздар деп, өз ара баягы үй шартында эч кандай бир физикалык нерселерди же медициналык элдик медициналык нерселерди жасабашы керек да ата энелер. Анан баягы баланы дагы баягы эмдөөдөн кийин эгерде кышында болсо, күн ысып жаткан учурда дагы баягы үй шартында кармаш керек да. Ар кандай мисалы үчүн мектеп окуучулары деле эмдөөнү алгандан кийин эгерде ошол баягы физикалык нерселер бул сайган жерине кандай бир воздействие болсо, бул баягы шишип кичине көккө чейин кетпей калышым ушундай болушу мүмкүн да. Анан демек Кыргызстандагы вакциналардын сапаты Европалык ылдардан айырмаланабы? Ушул айырмасы жокпу? Бул негизи эле бизге келген вакциналардын баардыгы ошол албетте ар бир вакцинанын мисалы үчүн ар бир мисалы үчүн 13 инфекцияга каршы вакцинанын баардыгы сертификациядан өтүп келиши керек да. Биз негизи бул кайсыл өлкөдөн келет деп дагы көп суроолор жаралат ата энелерден. Бул Америкаданбы же Европаданбы деп, бизге көбүнчө Индия өлкөсүнөн ушу Serum Institute деген баягы производителдерден келет бизге вакциналар, жана ошондой эле Бельгия, Франция ушул производителдерден биз азыркы учурда вакциналарды өлкөгө келип аткандары ушул производителдерден болуп саналат. Албетте ар бир вакцина дегиле бул дары дармектерди ушу өлкөгө кирип жаткан дары дармектерди көзөмөлдөй турчу бизде да орган бар да, ушу Саламаттык сактоо министрлигинин алдындагы департамент лекарственных средств медицинских изделий деген бир эме бар, департамент организация бар. Албетте ошол мекеменин көзөмөлүнөн өткөндөн кийин албетте бул документ иштери тастыкталгандан кийин сертификация деген бар бизде. Ар бир ошол дарыга берилүүчү, ар бир ушул вакцинага берилүүчү өлкөгө киргизип жатканда сертификациядан өтөт. Жана ар бир ошол талаптарга жооп бергенден кийин гана биз бул вакцинаны кабыл алабыз да. Кээ бир адамдар ойлошот, биз баягы албетте бул өлкөгө авиа аркылуу келет кеткенден кийин баш мээде бизге жетип калат деп. Жок, биз ал авиа аркылуу келген учурда дагы биз ушул баягы растаможка кылыш үчүн биздин ушул националдык складка алып келиш үчүн эле бир канча баягы талаптарга жооп берилген документтер менен иш алып барабыз. Ошондой эле бир канча убакыт кетет да. Болгону биз азыркы учурда баягы эмдөөлөрдү баягы башка частный мекемелерге, медициналык мекемелерге ден айырмаланып бекер жасалып атпайбы бул өлкө ичиндечи?
эмдөө календарын алып калганда ал элдердин ою дагы болушу мүмкүн, бизге бекер жазалоода. Демек бул бекер вакцинанын эч кандай бир эффективдүүлүгү жок. Же болбосо ушул жөн эле багы бекер келип өлкөгө бекер келип аткандан кийин биз жөн эле муну ар кандай биз опыт аркылуу биз подопытный аркылуу жасалып жаткан нерсе деп дагы терс көрүнүштөр бар да ата энелер арасында. Жок, албетте биз вакциналарды дагы бир канча бөлгөн өлкө аркылуу сатылым келинет жана гуманитардык аркылуу сатылым келинчү дагы алынып келинген вакциналарыбыз бар. Эгерде азыр биз дагы карап көрсөк, биз 13 инфекцияга каршы вакцинаны биз өлкө ичинде баягы акылуу катары акысыз эмес баягы акча түрүндө бул сатып алышыңыздар керек деген баягы элге ушундай көрсөтсөк, анда бул болбой турчу нерсе да. Бул ар бир эле вакцина мисалы үчүн частный мекемелерде кымбат турган вакцина, билесиздер. Ошол ата энелер көбүнчө ошол бул өлкөгө бекер келип аткандыктан бул сапатсыз вакцина деп эсептешет да. Анан көбүнчө ошо кээ бирөөлөр биз баягы частный эле мекемелерге, медициналык мекемелерге барып сатып алабыз деп ошол жактан дагы алып жүргөн ата энелер бар азыркы учурда. Анан 2022 жылы жанагы адам папилломасы вирусу боюнча вакцина киргизилип аткан убакта аябай көп талкуу болгонда, бул мындай кыздарды же болбосо улуттук баалуулуктарга каршы келет, анан кыздардын жүрүм турумун өзгөртөт деген сыяктуучу. Негизи эле ошол нерсе кыздарды кайсыл оорулардан сактайт. Негизи бул вакцинаны азыр канчалык таралып атат, кыздар канчалык алып атат? Албетте, бул адам папиллома вирусуна каршы жасалган вакцина биринчи ирет Кыргызстанга 2022 жылы 14 ноябрдан тарта баардык республиканын аймактарында эмдөө жасала баштаган, бир гана кыздар арасында. Жана ошондой эле бул негизи эле адам папиллома вирусуна каршы вакцина ошол 2006 жылдан тарта ошол Европа мамлекеттеринде, АКШда ошо мамлекеттер жана башка мамлекеттерде башталган. Ал эми Кыргызстанга киргизүү сунушу бул 2015 жылдан бери келе жаткан маселе болчу да. Кээ бир ата энелер ойлошкон, азыркы учурда дагы ошол ушул вакцинадан баш тарткандар бар да. Бул баягы бир жылдын ичинде эле кандай кирип калды, бул башка өлкөнүн силер вакцинасын сатып баягы мындайча айтканда бизнесин жүргүзүп атасыңар деген дагы ар кандай ойлор жаралган ата энелерде. Бирок ошол 2022 жылы албетте биринчи башталганда көп ата энелер баш тарткан. Бирок азыркы күндө бул ушул адам папиллома вирусуна каршы жасала турчу вакцинадан баш тарткандардын саны азайды. Азыр ушул убагында албай калгандар азыр алсак болобу деп кайрылган ата энелер көп да. Негизи эле бул ошол адам папиллома вирусу деген көбүнчө ошо аялдарда жатын моюнчасын алып келүүчү бирден бир баягы себеп экенин тастыктап чыгышкан да окумуштуулар. Бул азыркы учурда ошо биздин онко гинеколог биздин кесиптештерибиздин акыркы берген маалыматтары боюнча жыл сайын ошо Кыргызстанда 600 жакын аялдар арасында ошол жатын моюнчасына чалдыккан аялдардын ошо 600 жакын саны жетет экен, жана анын ичинен 300 жакыны бул жыл сайын ушул оорунун аркасынан көз жумган учурлар катталып жаткан экен. Ал эми адам папиллома вирусу деген негизи бул 200 ашык түрү бар да, ошонун ичинен ошол онкогенный тип деп коебуз. Онкогенный тип өзүнчө типи бар, 16-18 деген типти аныктап чыгышкан. Бул ошол 16-18 деген тип ошол именно ошол аялдардын жатын моюнчасына алып келүүчү ушул тип экенин тастыктап беришкен. Жана ошондой эле биздин неонкогенный деген дагы бул адам папиллома вирусунун типтери көп. Жана кожный бородавкаларды бизде кыргыздарда сөөл деп коет эмеспизби? Ошо сөөлдөрдү ар кандай эле ошол аялдарды эркектердин арасында ар кандай ошол ооруну чакыра турчу көп түрлөрү бар да. Ал эми ошо онкогенный тип дегенибиз биз ошол аялдардын жатын моюнчасына алып келген деген тастыктап беришкен.
Ошондой эле бул бизде азыркы ошо вакцинанын аты Гардасил деп коебуз, ВПЧ вакцинасы деп. Бул төрт тип бар да мунун ичиндечи. Ошол онкогенный деп эсептелинген 16-18 жана 6-11. 6-11 болсо бул не онкогенный болуп саналат. Ошондой эле ар кандай жана кожный бородавкаларды чакырган түрү да. Ал эми бул ушул ВПЧ-нын дагы вакцинанын Гардасил девит дегени бар. Негизи дүйнө жүзүндө бул өтө кымбатка турчу вакцина да. Бул төрт типке, тогуз типке жооп берет баягы каршы болгон вакцина. Ал эми ошо Кыргызстанда жасалып жатканы Гардасил четырехвалентный деп коебуз, ошол төрт типине каршы жасалуучу. Ал эми кыздар арасында эмне себептен 11 жаштан баштадыңыздар деген дагы суроолор жаралган ата энелерде. Бул вакцинанын 80% ашык эффективдүүлүгү бул кыздардын арасында эрте жаш курагында жасалганда толук кандуу баягы ошо 80%, 85% өйдө жогорку эффективдүүлүктү берет деп бизге тастыктап беришкен. Ал эми ошол азыркы учурда биз балдарга эмне себептен жасабайсыздар, эмнеге кыздарга деп деген да суроолор жаралган. Анткени биздин азыркы учурда максатыбыз ушул аял арасындагы жатын моюнчасынын рагын баягы азайтуу максатында ушул өлкөгө киргизилген да. 2015-жылы эле бул сунуш киргизүү сунушу баягы түшкөн Кыргызстанга. Ошондон тарта бир канча жолугушуулар, бир канча баягы научный конференциялар өтүлгөн. Бизде баягы научный техническая группа экспертов по иммунизации деген бизде группа топ бар чоң уюм. Ошол эле бул уюмда биздин медициналык профессорлорубуз бар, медициналык ошол врачтарыбыз бар. Ошолордун баягы рекомендациясы карап чыгуусу менен жана көптөгөн ошол иш алып баруунун аркасында гана 2022-жылы бул Кыргыз Республикасы Саламат сактоо министрлигинин буйругу менен ушул кыздарга жасала турчу адам папиллома вирусунун вакцинасын киргизүү кабыл алынган да. Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Сизге бир эки суроо берип калайын дедим бул убакыт аралыгында. Негизи бул Кыргызстанда ошол жугуштуу оорулардан толугу менен айрылыш үчүн вакцинанын деңгээли кандай болуш керек? Анан эгер канча пайыз адам вакцинадан өтүш керек да, анан эгер вакцинадан баш тарткан учурда бул башка, мисалы ошол сиз айтып кеттиңиз, ден соолугунан улам, ар кандай көрсөтмөлөрдөн улам вакцинадан баш тартууга туура келген кишилерге канчалык таасир бериши мүмкүн, коомчулукка кандай таасир бериши мүмкүн, ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Албетте биз вакцинанын бул эмдөөлөрдү жасаганда дайыма айтып келебиз, негизи эле бул 100% деп 100% кепилдик берилбейт да. Бул вакцинаны алгандан кийин 100% кепилдик менен сен оорубайсың деген эч нерсе жерде жазылган эмес. Бул ошол биз дайыма айтып келебиз, эмдөө календарь алкагында жасалып жаткан баягы эмдөөлөрдүн ошол баягы камтылышы 95% болсо, 95% жогору дагы болсо, бул бизде демек ошо оорунун биз азайышын же болбосо оорунун болтурбоо экенин көрсөтүп турат да. Мынакей караңыздар, кызамыктан тышкары да былтыркы жылдан бери, мына 2023-жылдан бери көк жөтөл балдар оорусуна аябагандай күчөп атат да. Бул дагы ушу жугуштуу аба аркылуу жугуштуу оорулардын бири көбүнчө балдар арасында. Ушул көк жөтөлгө мынакей пента вакцинасы деп айтып кетпедимби, ошондон көп баш тарткан ата энелер көбөйдү да аябагандай. Убагында албай койгондор бул 1 жашка чейин жана 2 жашында АКДС вакцинасын албай койгондор бар. Ошол баягы эмдөөнүн камтылышы төмөндөп кеткендиктен азыркы учурда мынакей көк жөтөлдө оорусу чыгып атат да. Анан бул негизи каршы эгерде баланын медициналык каршы көрсөтмөсү болсо, албетте өзүнүн баягы дарылап жаткан дарыгери бар да, ошол дарыгери гана тастыктап бергенден кийин бала баягы өзүнүн өнөккө оорусу басаңдагандан кийин баягы эмдөө алганга болот деп баягы уруксат бергенден кийин гана алса болот. Албетте убагында албай калган эмдөөлөрүн жергиликтүү поликлиникага барса ошо эми үй бүлөлүк дарыгери өзүнчө календарь түзүп берет да, ал убагында албай калган балдарды. Ошону эгерде бала 2 жашка же бала 1 жаштан өтүп кеткен болсо, кайра баштан мурунку эмдөөлөрүн алыш үчүн жаңы башка календарь түзүп берет. Ошол боюнча балдар ата энелерин эмдетип кетсе болот. Жана ошондой эле
Албетте, негизи эмдөөдөн өтпөгөн баланын ден соолугуна кооптуу багы келчү нерселер абдан көп. Мынакей эмдөөдөн өтпөй калган балдар эгерде ушул жугуштуу оорулар менен ооруй турган болсо, биз дайыма ушул жугуштуу оорунун курчуп кеткен формасынан биз коркунуч жаралат да. Анткени мынакей кызамыктын учурунда азыркы учурда дагы мынакей 2023 жылы 9 өлүм катталган балдар арасында. Бул балдар ошол эмдөөдөн өткөн эмес. Эмдөөдөн өтпөгөн балдардын ошол осложненный формага өтүп кетиши мүмкүн, пневмония болушу мүмкүн, анан акыры ошол өлүм учурга алып келген учурлар да катталды да. Ал эми ушуну ата энелер көп мааниге бербей жатат. Менин балам ооруса кызамык менен демек өмүр бою оорубай калат экен, андан көрө ооруп койсун деген көз карашта бар да. Жок, бала ооруп калгандан дагы ошо өзгөчө эмдөөдөн өтпөгөн балдар бул курч формасына өтүп кеткен нерседен сактанышыбыз керек да. Анан ошондой эле мисалы үчүн ошол 2000 буга чейин дагы 3 жыл мурун Чүй облусунда ошол Сталмняктан 10 жаштагы бала чарчап калган. Ошол бул убагында бир да эмдөөдөн өткөн эмес Сталмнякка каршы. Ошол эле учурда ушундай ар кандай чоң адамдардын арасында да кооптуу жаралышы мүмкүн. Сталмнякты билесиздер, бул ошол чоң адамдарда дагы бул ооруга чалдырып калышы мүмкүн ар кандай ушул иш учурунда. Анан бул убагында албетте эмдөөдөн алып койгон бул абдан туура. Мынакей биз 95% отабыз, 95% ошол калган 5% бизде багы ооруйт деген дагы эми биздин айта турчу нерсебиз бар. Анткени ошол багы биздин коллективный иммунитет пайда болгондо албетте бизде көбүнчө оорулар багы мындай мынчалык жогорулап көрсөткүчтү көрсөтпөйт да. Анан бул азыркы учурда ошол мисалы үчүн кызамыкты ала турган болсок, биринчи дозасын алганда бул вакцина 80% жогорку эффективдүүлүктү берет да. Демек калган пайызы оорушу ыктымал. Бирок албетте айтабыз, эмдөөдөн өткөн бала да оору жеңил өтөт деп, бул курч формасына өтүп кетпейт да. Үйдөн дарыланышы ыктымал. Жана ошондой эле бул кызамыктын экинчи дозасын алгандан кийин анан 95% эффективдүүлүк болушу мүмкүн. Ошон үчүн биз дайыма ар бир эмдөөнү убагында багы эгерде этап менен ала турган болсо сөзсүз түрдө ошону толук кандуу алышы керек. Анткени адамдар ойлошот, мисалы үчүн пентаны бизде эмдөө календары менен 3 жолу жасалып жатпайбы? Биринчисин жасагандан кийин кичине балдары ыйлап температура болгондон кийин сөзсүз түрдө кээ бирөөлөр экинчи үчүнчүсүн албай баш тартып койгон ата энелер бар да. Анан албетте ал учурда балада толук кандуу бул иммундук багы коргойторчу баг защита жаралбайт да, мындайча айтканда, жөнөкөй тил менен айтканда. Ошон үчүн көбүнчө ата энелер айтышат да, мен деле баламды эмдеткем, бирок менин балам ооруп калды деп. Бирок анткени ал убагында эмдөөдөн толук өткөн эмес, толук кандуу иммунитет анда балада пайда болгон эмес. Негизи анан ушул сиз айтып кеткен коркунучтарды алдын алуу үчүн азыркы күндө кандай түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп атат? Азыркы учурда мынакей кызамыкка байланыштуу, көк чөтөлгө байланыштуу бизде жергиликтүү мынакей поликлиникаларда ошон жергиликтүү биздин медициналык кызматкерлер тарабынан кеңири иш чаралар жүргүзүлүп атат. Мынакей биз дагы өзүбүздүн сайтыбыздан жана ошондой эле телерадио, мынакей сиздерге дагы чоң рахмат ушул сиздердин берүүңүздөр менен биз дагы багы элге аз болсо дагы мындай маалымат таратканга сиздер дагы жардам берип атасыздар. Ошол эле маалымат каражаттар тарабынан маалымат берилип атат. Ошондой эле жергиликтүү бийлик тарабынан дагы бул жер жерлерде ар кандай иш чаралар уюштурулуп ата энелерге өзгөчө ошол баш тарткандар ата энелерди чогултуп семинар өткөрүп аларга ушундай биздин медициналык кызматкерлердин коштоосунда өтүп жатат. Жакынкы арада эле 22 апрелден 27 апрелге чейин бизде бүткүл дүйнөлүк эмдөө жумалыгы өттү. Бул жыл сайын өтүүчү иш чара, чоң иш чара, 20 жылдан бери өткөрүлүп келе жатат. Ошол иш чараны алып калганда биз ошол убагында эмделбей калгандарды эмдейбиз да, ошолорго басым жасалат бул иш чарада. Мобилдик бригадалар менен мисалы үчүн багы тоолуу аймактарда транспорт жетпей ошо кыйынчылыкка учураган багы жерлерде ошо биз медициналык кызматкерлер багы ат менен болсо дагы барып жасап кеткен багы учурларыбыз бүгүнкү күнгө чейин бар. Мынакей азыркы учурда ошо эмдөөдөн баш тарткандарды багы түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, албетте бул түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндө бул чоң
бизге кандайдыр десем жардам берет. Анткени ошол ата эне ар тараптан маалымат алганда бир ойго келбей калат экен. Анан баягы медициналык кызматкерлер түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндө мынакей ошо отказ кылгандар азыркы учурда кайра баягы отказнойун алып биз алабыз деген баягы ойго келип эмдөөдөн өтүп балдарын эмдетип аткан ата энелер дагы бар азыркы учурда. Анан дагы бир суроо азыркы учурда аябай менин оюмча актуалдуу болуш керек. Бул ушундай эмдөөдөн баш тарткан ата энелер кийинки жанагы азыр болуп атат ошол эле америкалык грин картаны жеңгенден кийин эмдөөнүн бардык түрлөрүнөн өттү деген справкаларды алыш үчүн кайсы убакта өтсө болот деген дагы нерсе бар да, эгер балдар убагында албай калган балдар кайсы убакка чейин ала берсе болот, же болбосо кайсы бир вакциналарды мындай аныкталган эле бир жаштарда алса болобу? Биз ооба ал грин карта боюнча дагы кайрылгандар дагы бар биздин колл центрге. Бул өзгөчө, эгерде үй бүлөсү менен кетип аткан ата эне болсо негизи эле грин карта эмес, бул өз убагында албай калган балдар болсо ата энелер сөзсүз түрдө жергиликтүү үй бүлөлүк медициналык мекемеге кайрылышы керек. Ошол жакта мынакей биздин педиатр дарыгерлерибиз, эми үй бүлөлүк дарыгерлер баланын баягы өзүнүн эмеси бар да, карточкасы бар да, ошону карап төрөлгөндө алганбы албаганбы, кайсыл жакта мисалы үчүн ал ата эненин арасында баягы жер которуп мигрант болуп келген ата энелер болушу мүмкүн, кайсыл вакцинаны алган, кайсыны алган эмес, жана ошондой эле биздин эмдөө календары боюнча дагы баардык эле эмдөөлөр ата эне өз каалаган учурунда жасала бербейт. Мисалы үчүн бизде мынакей 1 жашка чейинки жасалуучу вакциналар ушул 2 жашка чейин жасалышы керек да. Биздин ошол өзүбүздүн буйругубуз бар, ошол буйруктун негизинде эгерде шал оорусуна ала албай калган учурда ушу 2 жашка чейин жасалат. Жана ошол үй бүлөлүк дарыгери өздүк башка ар бир балага өзүнчө календарь түзүп берет да, ушул айда ушул вакциналарды аласың, ушул күнү ушул вакциналарды аласың деп өзүнчө кайра түзүп берет. Ошол боюнча ата энелер келип алышы керек. Кээ бир вакциналарды биз ошо жаш курагы чектелүү болгондуктан мисалы үчүн чоң 13-14 жаштагы балдар убагында корго каршы вакцина албай калса, бул балдарды биз тилекке каршы жасай албайбыз. Бирок эгерде контакт болуп калган учурда гана, ошол кор менен ооруган контакт учурунда гана жасалат медициналык мекемелерде. Ал эми калган каалоочулар болсо, ошо чоң адамдар болсо да, ошол баягы частный мекемелерге барып жасатканга туура келет. Демек убагында жасатыш керек э. Да, жана дагы ошондой эле грин картанын эгерде ошол Америка Кошмо Штатына кете тургандар болсо, ал жактын да өзүнүн баягы требованиялары бар. Мисалы үчүн менингитке каршы, же болбосо ошондой эле желтая лихорадка дегенге каршы вакциналарды алгыла деген болсо, биз албетте буларды жасай албайбыз. Бул эмдөө календарында жок вакциналар, буларды баягы жеке менчик медициналык мекемелерге эле барып алганы туура болот. Чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Кыргызстандагы эмдөө боюнча абал, азыркы күндө кандай, эмдөө жана вакциналар боюнча мифтер жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто республикалык иммунопрофилактика борборунун дарыгери, эпидемиолог Ачүрөөк Макилова болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайытбурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.